Ассалому алейкум, туугандар! Назарыңыздарда кайрадан эле «Базар жок» каналы. Бүгүн мен Бишкек шаарынын түндүк тарабы, Достук же болбосо экинчи аты Көк Дарак айылында турам, туугандар. Ушул жерден бир сатылуучу времянка бар экен. Азыркы чыгарылышта сиздерге ошол жөнүндө маалымат берейин дегем. Биринчи эле болуп баруу жолун түшүндүрөйүн. Азыр мен аэропортко барган чоң центральный жолдун боюнда турам, туугандар. Сиздер Бишкек тараптан келгенде чоң могу Фучика көчөсү менен келе бересиздер. Келип жатып биринчи көпүрөнү өтөсүздөр, объезднойдун жанынан. Андан кийин келе бересиздер. Экинчи көпүрөнү өткөнүңүздөрдө бул жерде Достук айылы жайгашкан. Манас айылынан кийин болуп калат, Биримдик Кут конушунан кийинки айыл болуп калат. Сол тарапты карап келгениңиздерде бул жерден Достук магазини же болбосо Кут чайканасын көрүп алат экенсиздер. Ошонун жанындагы чоң центральный көчө менен батышты карай 500-600 метр басып барганыңыздарда оң тарапта сатылуучу үй жайгашкан. Видеонун аягына чейин көрүп, лайктан басып, өз оюңузду комментарийге жазып турабыз, туугандар. Азыр видеонун жүрүшүндө калган маалыматтарды берем. Дагы бир жолу эске өтө кетейин, бул жакта Кут чайканасынын жаны менен батышты карай баса бересиздер. Келгенде, туугандар, оң тарапта моундай суу сактаган башняны көрө аласыздар. Ошондон кийинки көчө менен түндүктү карай дагы 70 метр басып барганыңыздарда сатылуучу үй жайгашкан. Келүү жолун түшүндүргөнчө сатылуучу үйгө да жетип келип калдым, туугандар. Бул көчө тараптан көрүнүшү. Мектеп кошуна айылга, Манас айылына барат экен, бирок бул Достук айылынын өзүнө уже мектептин проекти түшүп, жерлери ажыратылыптыр, туугандар. Садик бар, мечет бар. Андан ары бул короосу, бул жакта бир времянка саман менен бүтүрүлгөн, бул жакта дагы бир блок менен бүтүрүлгөн эки бөлмөлүү времянка бар экен, туугандар. Жердин аянты 5 соток, документтер боюнча баары бар экен. Анан азыр ички тарабын көргөзөйүн десем, бул жакта квартиранттар бар болгонуна байланыштуу көргөзө алган жок, туугандар. Андан ары эмне маалымат калды, туугандар? Жердин аянты 5 соток, суу, свет бар, документтер боюнча баары бар. Баасына сомго 750 000 сом деп атышат, сүйлөшүүлөр болот. Ээсинин номерин бул жака калтырам, туугандар, звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр. Бул үйдүн тышкы тарабындагы туалет. Мына бул кошуналар менен болгон граница. Бул жагы бул зымтор менен тосулган, туугандар, бул жерге чейин. Анан түндүк тарабы кошуна шифер менен тосуп коюптур ошол жерге чейин. Бир көрүүчүбүз алдынан барып толук көргөз дегениге байланыштуу шашпай барып көргөзөйүн. Мына бул шиферге чейин, а батыш жактагы граница бул жерге чейин, туугандар. Дагы бир жолу эскерте кетейин, баасына 750 000 сом деп атышат, туугандар. Жердин аянты 5 соток, сүйлөшүүлөр болот. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр. Ээсинин номерин экранга жана описанияга калтырам.